Жаңалықтар соңында Беларусьтағы өзгөчө бир ойлоп табуучуну көрсөтөлү. Өлкөнүн чыгышындагы Могилев облусунда жайгашкан Княжица айылынын тургуну адаттан тыш ат арабаны жасап чыкты. 31 жаштагы Алексей Усиков бул табылгасын ат мобиль деп атады. Ал үчүн коңшусунун жарактан чыккан Audi 80 үлгүсүндөгү автоунасын алып, моторун чыгарып таштап, атка чиркелгидей кылып жасап чыккан. Ичинде отурган адамга кадимкиле автосалондой сезилет. Болгону рулдун ордуна желим түтүктөр аркылуу кабинага киргизилген тизгин колдонулат. Алексей кадимки машинага караганда болуна жолдо калтырбайт дейт. Сотрудники по работе усоки были. Мен алгач автомобиль менен жумушка келгенимде кесиптештерим ишенишкен жок. Кабинада кадимкидей эле музыка ойноп жатты. Сигнал берчү система сыяктуу керектүү бардык нерселер менен жабдылган. Машины, ну и, конечно, что в салоне музыка. Алексей кышкысын унаасын атайын салонго орнотулган чакан мешке көмүр жагып жылытып алат. Ал мештин түтүндү салондон чыгарып турган атайын мору да бар. Алексей кышкысын айына 200 еврого элдин малын багат. Жаз келгенде бул унаасын жер айдоо үчүн да колдонот экен.